Assalamu alaikum. Ben Mirlan Murzaev. Bizden Aşkanağa hoş gelipsiler. Ben bugün köşetkende bayaqta bugün ne jeybiz, ne içebiz, bayaqta suqa fruktı, bayaqta salatların türleri var. Kaşa, en zavtırıkta ne jese biz sel oşon jeyiz. Bayaqta jumurtkalar, sosiska, bayağında kofe var. Hem sizler görgende biz ушундай завтрак кылабыз. Эртең менен бүгүнчө оюнчулар эмнени жейт? Бүгүнчө творог, анан сухой фрукты, ким омлет жейт, ким жумуртка жейт, варёный. Эм ар ким ар кандай жейт да. Каждый мындай эмне берсе жейт, а мындай именно өзү завтрак кандай кылат, кандай питание кылат, кандай мындай аз жейби же көп жейби, ошону өзү эметип порция салып туруп, өзү чечип жей алат да. Бүгүн сен эмне жедиң? Бүгүн творог жедим. Бир булочка, жумуртка, бүттү. Манткен бүгүн азыр тренировка болот да, ошон үчүн. Саламатсыңарбы? Мен Кайрат Закаев. Азыр завтракты көргөзөм. Бизде көп деле жебейбиз. Кичине яичница, там салат, не салат деп туруп эле, чтобы бизде 1 сааттан кийин тренировка, жушканууга оор болуп калбаш үчүн азырдан тандап туруп эле жеп алабыз. Для любого спортсмена, для футболиста очень важно правильно питаться. Вот видите, Антон булочками питается. Вот важность правильного питания. Поэтому он так, да, поэтому он так финтит. Не, ну на самом деле в любом случае это правильное питание, это залог здоровья для футболиста, залог успеха. Энергия, витамины. Да. Баарыста, ассаламу алейкум. Меня Натай Жумашев. Мы сразу завтрака келдик. Бир сааттан кийин бизде тренировка болот. Биринчи тренировка утренний. Завтрака биз эмне жейбиз? Легкий эле завтрак жейбиз. Кичине сосиска жанагы омлет. Все, ушел мен завтрагым. Доброе утро. Меня зовут Рахматов Эрик. Я являюсь врачом команды. Укмантан, менин атым Рахматов Эрик. Мен команданын дарыгеримин. Азыр эрте мененки тамактануудабыз. Белгилеп кетким келет, таңкы тамак сиңимдүү жана ошол эле уакытта жеңил болушу керек. Анткени таңкы тамактануудан бир аз уакыттан соң эле машыгуу сессиясы өтөт. Дегеним физикалык көнүгүүлөр болот. Ошондуктан азыктар тез сиңе турган жана калориялуу болушу керек. Биздин команданын мүчөлөрү, айрыкча оюнчулар рационалдуу тамактануунун кээ бир принциптерин карманышат. Өзүңүздөр байкагандай, азыктар тамактануу жана энергетикалык баалуулуктары боюнча ар түрдүү. Бул учурда эртең мененки тамактануу сөзсүз болушу керек. Себеби, мындан кийин физикалык көнүгүүлөр болот. Ага туруштук берүү үчүн керектүү өлчөмдөгү энергия талап кылынат. Ошон үчүн команданын бардык мүчөлөрү эртең мененки тамактанууга катышат. Эч ким калып калбайт. Тиешелүү түрдө бардык оюнчулар кандай рацион болушу керектигин жакшы билишет. Анткени дээрлик бардыгы тажрыйбалуу оюнчулар. Алар клубда да, улуттук курамада да жогоруда мен айткан принциптерди карманышат. Башкача айтканда, ашказанга күч келтирбөөнү, же болбосо кошумча ордукту булчуңдарга келтирип албоону билишет. Здесь в основном все опытные, то есть они и в клубах, и в сборной, они придерживаются вот этих вышеуказанных принципов, о которых я сказал.
Hi, I'm Stefan Tarkovic. Салам, мен Стефан Таркович, Кыргыз Республикасынын футбол боюнча улуттук курама командасынын башкы машыктыруучусумун. Келиңиздер, биздин команданын күндүзгү машыгуусун көрөбүз. Рауль, что ощущаете? Расслабление мышц. Голову, голову положь. Вроде пиштан чыктык уже. Запас тартылыш керек. Клубта жүргөндө ар дайым ушу биздин борбор Бишкекти сагынып, өзүнүн жерин сагынып келгенде мындай майрам болот. Ушинтип отуруп, жакшы маанайда тренировкаларга чыгып, машыгууларга. Ай, пара! Да, шүгүр. Атмосфера жанакы манайлар 5 балдардын да эле настроениеси жакшы, анткени көптөн бери чогулбай азын чогулуп, мындай жаңы тренер болуп, тренировкалары мындай кичине башкача европейский болуп. Эм, да, шүгүр, баары эле жагып атат. Атмосфера вообще бомба, да. I'm working with the players for 3 days and we had 5 training sessions. Мен 3 күндөн бери оюнчулар менен иштеп жатам. Биз 5 машыгуу өткөрдүк жана оюнчулардан алган таасирим абдан позитивдүү. Жүрүм-туруму эң сонун. Алар менен иштөө мага абдан жагып жатат. Алар менин идеямды оюн талаасында ишке ашырууга аракет кылышууда. Биздин бири-бирибизди түшүнүшүп жатканыбыз абдан маанилүү жана бул кызматташтык өз жемишин берет деп ишенем. Бул өзгөчө нерсе. Улуттук курама команданын башкы машыктыруучусу болуу бул чоң сыймык. Жана улуттук курама команданын башкы машыктыруучусу боло аларым менин өзүм үчүн да чоң сыймык. Ал эми Кыргыз футбол союзунун аткаруу комитети менен президенти мага, менин кызматкерлериме, оюнчуларга өздөрүн көрсөтүүгө жана жогорку деңгээлдеги аракетин көрүүгө ушундай мүмкүнчүлүк бергени бул өзүнчө сыймык. Буга чейин мен чет мамлекетте ойноп жүргөндө көп европалык адистер менен иштегем. Азыркы учурда мен мына Мартин деген физио тренер физподготовка менен иштеп атабыз. Аябай жогорку деңгээлде машыктыруучу. Ошон үчүн мен үчүн бул аябай чоң жаңылыктар болгон эмес. Анткени европалык футболду мен жакшы билем. Ошон үчүн биз муктаж болуп аткан кезде азыр мына КАФА турнирин астында анан дүйнөлүк чемпионатка алыпкер оюндарга анан Азия кубогуна азыр муктаж болуп атканда күчтүү Европадан адистер келди деп ойлойм. Биз деле көп клубтарда ойноп жүрдүк. Айырмасы тренировка жанагы Европанын эмелери больше игровой, больше с мячом, анан больше жанагы просмотров. Жанагы ошибкаларды ушу полностью карайт экен. Жо, негизи деле биз карап жүргөнбүз. Биз деле эметип топтор менен даже Александр Кресинин
токтотуп, ошибкаларды көрсөтүп. Эми айтам го, ар бир тренер, ар бир өзүнүн подходу бар да. Албетте, буйрса, астыбызда Азия болот, Азия келет, ошого даярданып, буйрса жаңы тренер келди. Тренер штабтын аркасы менен бүгүн иштеп жатабыз, буйрса. Баары жакшы өтүдү. Ушу балдарды сагынып келип кошулганыма кубанычтамын. Кайрат кулуна чоң рахматымды айтып кетмекчимин. Ушул 2.5-3 жыл аралыгында көп жардам беришти, көптөгөн легендарлуу оюнчулар менен ойноп калдым. Ушул Кудайдын буйругу менен ошондуктан эми буйрса Кайрат менен ушундай чечимге келишип, ушу астыбызда келе аткан ушу Азияга даярданып, чогуу бирликте чечиштик, ушу контрактты бузалы. Анан буйрса эми азыркы тапта каякка өтөм, трансфер жөнүндө ойлоно элекмин. Азыр бар оюмдун баары эле сборныйда. Ошондуктан буйрса ушу сборный бүткөндөн кийин, ушул оюндар бүткөндөн кийин баары чечилет деп ойлойм. Азыркы биздин акцент ушул Европа болуп атат. Ошол Европа, азыр мен байкем, өзүмдүн улуу байкем Жанарбек жана менин агентим Владимир иштеп жаткан. Иштеп жатышат азыр дагы деле. Бирок алар мага азыр айтышкан жок эчтеке деп кайсы клуб түшүп атат. Анткени мен дагы бир жолу айтып кеткендей, сборный менен оюмдун баары сборныйда. Биздин Кыргызстандын улуттук курама команда акыркы жолу 2019 жылы Өзбекстанда ойногонбуз Ташкентте. Арадан 4 жыл өтүптүр. Азыр кайрадан келип аябай кубанычтамын. Экинчи дем, күч пайда болгондой сезимдер бар. Ошон үчүн дагы эле биринчи жолу келгендей эле ушундай сезимдер болуп атат. Өзүңөр билгендей 2018 жылы биз Азияга чыгып, алгачкы биринчи жолу чыккандан кийин Индонезия чемпионатында мен Борнео клубунун оюнчусу болчум. Анан жаракат алып калып, тилекке каршы жаракатка байланыштуу Азия клубуна катыша албай калдым. Андан кийин мына 3 жыл ойнобой, азыр Катарда боло турган Азияга ойнойюн деген чоң ниетим бар. Ошол бүт ойлорум баардык ошодо. Өзүмдүн жардамы менен, германдардын колдоосу менен, балдардын колдоосу менен башкыруучу азыр составтар менен баардыгынын чогуу ошо Азияда жакшы ийгиликтерге жаратабыз деген ойдомун. Алар ошол составка түшкөнгө аракет кылам. Yes, of course, we are going to play. Ола, албетте, Ауганстан жана Ирандын курама командалары менен ойнону пландап жатабыз. Бирок чынын айтсам, мен үчүн окуу машыгуунун биринчи этабында эң негизгиси каршылаш команда эмес. Бул күндөрдө биздин оюнду чагылдыруу, кеп өзүбүздүн оюн жөнүндө. Биз талаада өзүбүздү кантип көрсөтүүнү пландап жатабыз, стадиондо германдарга өзүбүздү кантип көрсөтөбүз. Биз үчүн ошол маанилүү. Бул 5 машыгуу мен үчүн абдан пайдалуу болду. Кийинки машыгуу күндөрүндө Ауганстан менен андан кийин Иран менен боло турган оюндарга даярданабыз. Жана менин машыктыруучу катары негизги ыкмам ар дайым жакынкы каршылаш командага даярдануу, андан кийинки атаандаштарга эмес. Мен үчүн азыр Ауганстан менен болгон оюн маанилүү. Албетте, Ауганстан курамасын изилдеп жатабыз. Бизде атаандаш тууралуу көп маалымат бар. Бул маалыматтарды 6-июнда оюнчулар менен бөлүшүүнү пландап жатабыз. Азыр өзүңөр билгендей жаңы маштыруучу келип, өз көз карашындагы оюнчуларды чакырды. Азыр КАФА турнирге албетте азыркы оюнчулар, чакырылган оюнчулар ойноп жатышат. Күзүндө балким башка оюнчулар болуп калышы мүмкүн. Бирок мунун философиясын биз түшүнүп жатабыз. Европадай өзүңөр билгендей мындай физикалык мүчтүү коргоочулар керек. Мен өзүмдүн бүт коргоочуларды алсак, ошон үчүн азыркы КАФА даярдаган оюнчулар менин оюмча баардыгы татыктуу, менден башка деле жакшы мыкты коргоочулар бар. Ошон үчүн баштадык, көрөбүз, баардыгын убакыт көрсөтөт. Сенин кезинде көп жакшылык жетишкендер болду да. Ошол Азия Кубогун жөнүндө эстеп аласыңбы? Ошо дагы бир жолу айтып кетем, Сергеевичке да чоң рахмат, ушундай чоң маанай бизге эми деңгээлди, чоң эмени салмыкты калтырып, бизди ушул деңгээлге жеткирип, 2 жолу Азияга жетеме чыгарды. Эми азыркы мына бүгүнкү күн менен айтсак, болгон нерсе баардыгы артта болгон, ал жөнүндө көп айткым деле келбейт, баардыгы уже билет. Ал киши азыркы учурда
Биз менен эмес, биз азыр жаңы тренер келген, жаңы максаттар бар. Вот мурдакы темаларды мен сүйлөгүм келбейт, унуткум келет. Азыркы жаңы өзүмө максаттарды койгонбуз. Курама команда чогу. Ошо жөндөрү азыр ойлор, ошон баарды ошодо. Эм негизи көрөндөргө айтып коёюн, силер биздин 12-нчи игроксуңар, ошон үчүн силер жок, биз андай жакшы ойной албайбыз, ошон үчүн силерди стадиондо күтөбүз. Кудайым буйруса, иншалла силерди поддержкаңар бизге керек. Кыргызстан көрөрмандардын колдоосу албетте 100% бизди дем күч берет. Анткени көрөрмандар менен биз башкача сезим менен ойнойбуз да, башка дем күч пайда болот. Ошон үчүн учурдан пайдаланып, ошол 10-16 июнда Афганистан менен Иран курама командалардын оюнунда баарыңыздарды күтөбүз, чакырабыз. Биздин көрөрмандар ушул акыркы оюндарда аябай күчтүү, мындай жакшы дем күч берип атышат, жакшы поддержка берип атышат. Аларсыз бизде оюн болбойт. Анткени алар биздин 12-нчи игрогубуз. Of course, football is for fans. Football is for the people who are loving football and Албетте, футбол күйөрмандар үчүн, аны сүйгөн адамдар үчүн. Менин түшүнүгүмдө, күйөрмандарсыз, трибунадагы адамдарсыз футбол жок. Стадиондогу эл менен улуттук курамабызды колдоп, сыналгыдан футбол көргөн эл менен бирге алабыз деп ишенем. Supporting our national team and what to say, like бирге алга. Алга, Кыргызстан.